Саламатсыздарбы. Эфирде студияда Алтынбек Беделов. Жогорку кеңештин депутаттары Айда Касымалиева менен Абдыбек Дүйшалиев үй шартында карантинге алынышты. Бул тууралуу төрагандын орун басары Касымалиева өзү билдирди. Парламентарийлер түндө Германиядан иш сапарынан учуп келишкен. Айтымдарында аларды аба майданынан текшерип, коронавируска анализ алгандан кийин үй шартындагы 14 күндүк обсервацияга жөнөткөн. Мындай карантинге туш болгондор үйдөн чыкпай, карантин аяктаганча дарыгердин көзөмөлүндө болушу шарт. Белгилей кетсек, буга чейин Германия, Франция, Испания, Сингапур, АКШ сымал өлкөлөр менен экинчи категорияга кирип, ал жактан учуп келгендер үй шартындагы карантинге жөнөтүлүп жаткан. Бирок кече өкмөт коронавирустун алдын алуунун жаңыланган алгоритмин кабыл алып, анда Германия биринчи категорияга которулган болчу. Ага ылайык аталган мамлекеттен түздө транзит менен учуп келгендер атайын даярдалган жайларда обсервация өтүшү зарыл. Ал арада бардык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерге коронавирус илдети күчөп турган өлкөлөргө иш сапарларына барууга убактылуу тыюу салынды. Тиешелүү тапшырманы өкмөт жетекчиси өзү берген. Ага ылайык сапарлар мамлекеттик маанилүү иштерге гана тиешелүү болуп, жана ал жакта эпидемиологиялык абал дурус болсо гана ишке ашышы мүмкүн. Бул талап коронавирус илдети боюнча кырдаал жөнгө салынган чечтейт. Белгилей кетүүчү нерсе, учурда Кыргызстанга сырттан келгендер 3 категорияга бөлүнүүдө. Биринчи баскычка коронавирус илдети аныкталып, эпидемиологиялык абалы оор болуп турган Кытай, Италия, Иран, Түштүк Корея, Франция, Германия жана Испания өлкөлөрү кирет. Бул мамлекеттерде акыркы бир ай ичи болгон чет элдик жарандар өлкөгө киргизилбейт. Ал эми кыргызстандык жарандар атайын даярдалган жайларга карантинге түшөт. Экинчи категорияга АКШ, Япония, Швеция, Швейцария, Британия, Бельгия жана Нидерланд мамлекеттеринен келгендер кирет. Булардын бардыгы 2 жума үй карантинине алынат. Ал эми 3-чү категорияга дээрлик оору аныкталбаган мамлекеттерден келгендер киргизилет. Алар милдеттүү түрдө медициналык текшерүүдөн өтүшөт жана алардын 2 жума аралыгында өлкө ичинде ары-бери каттоосуна чектөө коюлат. Обсервациядан элчиликтердин жана эл аралык уюмдардын кызматкерлери, чет өлкөлүк расмий делегациялардын мүчөлөрү саламаттыгына жараша бошотулат. Белгилей кетсек, илдет күч алган өлкөлөрдө болгонун жашыргандар жана карантин шартын бузгандар мыйзам алдында жоопкерчиликке тартылышат. Бүгүн тиешелүү мекеме жетекчилери журналисттер үчүн пресс-конференция өткөрүп, анда акыркы кырдаал боюнча маалымат беришти. Обсервация кармас үчүн биздин Кыргызстанда бүгүнкү күндө 1602 ооруканаларда жана атайын обсервациялар ачылды. Ушу 1602 орун ичинен 504 биздин ооруканаларда атайын резервный койко деп кармап турабыз. Андан тышкары айтылгандай эле азыр бүгүнкү күндө 22 санитарный карантин пункттар иштеп аткан. Азыр дагы бирөө ачылды, 23. Алайда бир туристикалык жактан бир жол бар экен, Бордобо. Ошо менен азыр 23 санитарный карантин пункттар күнү түнү ишти алып барып атышат. Башында 5 мамлекет айтылып кеткен. Ошо чет элдик жарандар айтылып кеткен 5 мамлекет болсо, акыркы 30 күн ушул мамлекеттер болсо, Кыргыз Республикасына киргизилбейт. Алар ошо келер менен ошо чек арачылар тактап, аны кайра ошо коңшу мамлекеттерге жөнөтүп атабыз. Эгер биздин кыргыз жарандар акыркы 30 күнү ушул мамлекеттерде болуп калса, алар баягы тийиштүү чек ара көзөмөлүн өткөндөн кийин ошо ар бир жерде орнотулган бизде санитарный карантинный пункт деп коебуз, ошолордун өкүлдөрүнө өткөрүлүп берет. Ал жерден баягы тийиштүү кароодон өткөндөн кийин баары жанакы 14 күндүк обсервацияга жаткылып жатат. Наши граждане, которые осуществляли... Сауд Арабиясына учуп кеткен биздин мекендештерибиз аталган өлкө аба каттамдарын токтотуп салганына байланыштуу Кыргызстанга кел албай калышкан. Биз аларды мекенге алып келүүнүн жолдорун издеп соңунда чечтик. Сауд Арабиясына 654 кыргызстандык кеткен. Бүгүн 651 жаран кайтып келди. Үчүнүн жашы жетип калганына байланыштуу дарыгерлердин көзөмөлүндө болушууда. Жакынкы күндөрү аларды да алып келебиз. Ошондой эле кечээ өкмөттө 2 республикалык штабтын иши талкууланып, анда премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев коронавирустун кесепетинен ата мекендик экономика жоготууга учурай турганын билдирди. Бул аталган илдеттин жайылышына жол бербөө максатында киргизилген чектөөгө байланыштуу болот. Бирок калктын саламаттыгы маанилүү, деди өкмөт башчы. Ошондой эле антикризистик штаб экономика министрлигине өлкөгө чийки заттарды ташууда кошумча жолдорду табуу тапшырмасын койгон. Бул биринчи кезекте өлкөдөгү өндүрүштөрдүн сырьёсуз токтоп калуусунун алдын алууга багытталган. Чийки заттар көбүн эсе кошуна Кытайдан ташылат.
учурда кошуна өлкө менен чектери жабык тургандыктан Кыргызстандын өндүрүш рыногунда сырьё калбай калуу коркунучу бар. Ошондой эле жыйында чыгашаларды кайра карап чыгуу талабы коюлду. Чыгаша жагында параметрлерди карашыбыз керек. Булар социалдык төлөмдөр, социалдык кепилдиктер, айлык, пенсия, жөлөк пул маселелери өз убагында толугу менен аткарылат. Андан тышкары бизде приоритеттүү өлкөнү өзгөртүү боюнча реформаларды жүргүзүп аткан тармактар бул цифровизация, саналиптешүү жүрүш керек. Бул эң биринчи ошо коррупцияга каршы күрөшө турган механизм ушул. Муну жүргүзөбүз. Бюджеттеги акча каражаттары менен толук каржылайбыз. Экинчиси таза суу маселеси. Үчүнчүсү ирригация маселеси. Анан балдарды коргоо жылы деп балдарга шарт түзүү, билим берүү, тарбиялоо жагындагы акча каражаттары бюджеттен сөзсүз түрдө толугу менен каржыланыш керек. Калган статьяларды азыр карашыбыз керек. Бардыгыбыз отуруп алып карап, өсүү жагына кетүүчү каражаттарды убагында беребиз. Ал эми жанагындай чыгымдарга алып келчү, сатып алуу, оңдоо, түзөө, имараттарды оңдоо деген бардыгын аны токтотушубуз керек. Коронавирус илдетинен улам Кыргызстан Иран менен аба каттамын убактылуу токтотту. Бул тууралуу жарандык авиация департаментинин жетекчиси Курманбек Акышев билдирди. Анын айтымында Тегеран Душанбе, Бишкек Тегеран каттамы белгисиз мөөнөткө чектелди. Бул каттам былтыр декабрдан тартып ишке кирген болчу. Учурда Ирандан Кыргызстанга Россиянын Аэрофлот жана Түркиянын Түрк аба жолдору компаниялары аркылуу учуп келип жаткандар бар. Иран коронавируска чалдыккандар жана андан набыт болгондордун саны жагынан Кытай менен Италиядан кийинки эле орунда турат. Расмий Тегерандын маалыматы боюнча Иранда оору 10 миңден ашуун кишиге жугуп, илдеттен 429 адам көз жумду. Кечээ пара алып жаткан жеринен кармаган судья бүгүн жумушка чыкканы белгилүү болду. Бул тууралуу бир топ маалымат сайттары өздүк булактарына таянып жазып чыгышты. Фин полициясы шектүү кое берилгенин маалымдаган. Мекеме муну мыйзамга ылайык соттордун кол тийбестиги бар деп түшүндүрүүдө. Эске салсак, кечээ экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы ыкчам тергөө иштеринин натыйжасында Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Максат Орозбакова кармалганын билдирген. Видеодон көрүнүп тургандай Финпол кызматкерлери шектүүнүн иш бөлмөсүн тинтишкен. Анда Фемида өкүлүнүн кийиминен чөнтөгүнөн тарта шкаф, текче, жеке буюмдары да текшерилген. Жыйынтыгында 2000 долларды анын сумкасындагы ак барактын ичинен табышкан. Маалыматтарга караганда Фемида өкүлү кайсы бир ишти оңунан чечип берүү үчүн экинчи тараптан пара талап кылган. Бүгүн эртең мененки саат 7:30 чамасында Борбор калаанын Москва жана Разаков көчөлөрүнүн кесилишинде авария катталып, анда жеңил унаа менен жүргүнчү ташыган микроавтобус кагышты. Анын кесепетинен 3 мектеп окуучусу жабыркаганы маалымдалды. Алар шаардык балдар ооруканасына жеткирилишкен. Патрулдук милициянын билдирүүсүнө караганда, учурда жол кырсыгынын келип чыгуу себептери такталып жатат. Бүгүндөн тарта жергиликтүү кеңештерге шайлоого үгүт иштери башталды. Ал 11 апрелге чейин уланат. Шайлоого катышууга катталган саясий партиялар үгүт иштерин алдын ала аккредитациядан өткөн маалымат каражаттар жана алардын интернет сайттары аркылуу гана жүргүзө алышат. Ал эми социалдык тармактар үгүт аянтчасы болуп эсептелбейт жана БШКнын көзөмөлүнө алынбайт. Бирок интернет түйүндөрүндө саясий партиялардын кадыр баркына доо кетирген чакырыктар жасалса, андай учурлар териштирилет. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо 12 апрелде өтүп, ал күнү Балыкчы, Каракол, Майлуу Суу, Ош жана Токмок шаардык жана 25 айылдык кеңештин депутаттарын шайлоо шайланат. Шайлоого 22 саясий партия ат салышууда. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар. Аба ырайы көрсөтүүсүнүн демөөрчүсү Санта дары дармек компаниясы.
Thank you.